Үйдүн үстүгө төшөк салып эле жатып алып алыпсың сууга дейм. Эмне, кантип бузбайсың муну? Карасаң, сууну арыктын үстүнө салып алсаң, мына суу тийип турат. Эртең эле суу көбөйсө, кантип агат бул? Карасаң, бүт баары наводнение болот да. Ар жакта өзүнүн местосы турат. Сал тандырыңдар. Мына могуга кантип компенсация бересиң, водоохранный зонада турса? Эгер кызыл китеби болсо, мыйзамдуу үйү болсо, төлөйсүң компенсацияны, үй бересиң. Бирок эмне деп үй бересиң бугачы? Ким уруксат берди сизге могу арыктын үстүн бекитип койгонуна? Болду, ачтабыз. Качан ачып атасыз? Ачпа, тезирээк кыймылдабайсызбы? Мону карап, канализация службалары чакыргыла дагы, эгер туалеттен кеткен суу болсо, штраф салгыла. Муну кантип бузбайсың? Карасаң, муну вообще уят эмеспи? Кара, уже үйдүн үстүнө жанагындай кылып, мост кылып салып алыптыр. Туалет бекен ал? Карачы. Ушул эмелер экен да. Киргизип өткөндө. Бул ажеке, эмне албай атасыз могуну үйдү? Я, же сиз тамашалашып атасыз биз менен. Анан эмне үчүн албай атасыз? Так. Алар эмне үчүн калып калды? Аларга бир аз убакыт болуп жатат. Тездеткиле. Тездеткиле. Так, бул жагычы? Досум, кандай, жакшыбы? Буяк Жылдызбектики, а? Сиздикиби? Өмөр тазалап атасыңар, досум? Я. Муну алабыз. Арыкты тереңдетип казабыз. Мону алынат да. Кала берсин мунара. Кала берсин, кала берсин, кала берсин, тийбегиле. Тетиги здание бурчу алынат. Мына здание алынат. Ооба, здание алынат. Азан кышта түшүп кетпесин. Мына кара, кандай сонун болуп калды беттери ачылып. Бул алынат. Мону аласыңарбы? Алабыз. Кара, почти арык толуп калганда тетигин да алып койгула. Могу көпүрөнү да алгыла да, кийин эметебиз. Кийин мына арык тазалагандан кийин коебуз. Мына 1,5 метр тазалаш керек да, глубину. Кара, почти толуп калган да. Астын эме, иман, эме тазалайт да, баткоз. Баткозго беребиз. Азыр биз арык тазалап берели, беттерин ачып. Алар өздөрү тазалайт. Баткоз тазалайт да. Арык кана. Мончо болуп калган барып келип. Я, а, буякта бар да. Бирок основной биякта. Эмени каяка коебуз муну? Ана жака койсо болобу? Мончо чечилип койбойсуңбу? Ол алынбап туруп. Алар өздөрү бузуп атат, ичинен бузуп атат. Азыр ичинен бузуп атат. Мындай кирет. Ооба. Ичинен эми арылап алып барган Жумшоз көчөсүнө чыгат. Маркер этметеси анан түз кетет. Ошол жака коелу. Ошол жакта да турганбыз. Алейкум ассалам. Так, мына каналыбыз туурабы? Ай. Так, Замир. Архитектор Замир. Так, сен карап атасың, досум, э? Буларды өзүң контролдоп атасыңбы? Өздөрү бузуп атат. Ай, Алар да өздөрү бузуп атат. Ооба. Баардыгын өздөрүнө коюп бердик. Ооба. Мына тийгизген аналарды өзүбүз бузабыз деди. Техника менен кире турган жери. Ооба, карачы, почти арык жок. Карачы, мына арыктын үстүнө салып алышкан. Кай жака жылабы алар? Я. Саламатсызбы? Кандайсыз? Моларчы? Бузат, а? Монар уже бузуп атты. Бузуп атты. Карама, сөрү салып алыптыр үстүнөчү. Я. Уялбайбы дейм. Адамда уят деген болбосо кыйын экен. Я. Маған кара. Тандырды кара. Ар жакта өзүнүн местосы турат. Сал тандырыңдар. Могу үстүнө вообще монет куюп салыптыр, а? Я. Кухонна, кухонна, ванна. Я. Оларчы, карачы. Мына карап, мына иште канчага чыгат мына глубинасы? Эме, Азамат ага, 30 чыгабы? 30тан чыкпайт могу. Я. 20 сантиметр. Кичинекей эле, 2 карыш эле. Мына азыр муарыкты тазалап, эки чекетисин тазалап бүткөндөн кийин сразу эметишибиз керек да. Тереңдетип. Тереңдетип казыш керек да. Эртең вообще бияк наводнение болот. Саламатсызбы? Бул бир жолу суунун үстүнө чыгып жатып алыпсыңар го, эже. Бир жолу үстүгө төшөк салып эле жатып алып алыпсыңар сууга дейм. Ай, эже, суунун үстүнө эле жатып алып алыпсың. Бир жолу энди төшөк салып эле. Ой, ана ятканыңыз сөрүп жатып, сал пасыраак болуп алыпсың бир жолу. Мына канализация. Караң, эже, мына канализациябы? Кана, кандай кайнап? Текшергиле, кара. Кана барны. Я. Кара. Мону карагыла, эме, Акимжанович. Мону карап, канализация службалары чакыргыла дагы, эгер туалеттен кеткен суу болсо, штраф салгыла. Аллага карап туруп. Мына кара. Мына. Мону алгыла тезирээк. Келип эле эме, ким, Камырбек. Архитектор. Почти толуп калыптыр да, кара. 30 сантиметр, 21 карыш чыгабы? 1,5 карыш чыгат. Канча болуш керек? 1,5 метр болуш керекпи? Олар да жылап ары жакка. Бул толгон. Тездетиш керек экен да. Я. Ооба, Жылдызбек. Сен начар иштеп атасың да, тууганым. Сен начар иштеп атасың да, кара. Үч нөлөрдөн. Үйлөр, үйлөргө бузбай деген үчүн. Жок, бузгула болду. Зачем? Мынаны алыш керек да. Мусу карачы, тут навес салып алып тур, уят эмеспи? Салам алейкум. Ажым, кандай, жакшыбы? Уйку пиштиби? Так, ажым, бере басың. Ээси, келин бияка. Ажеке, сизге ким уруксат берди мунун үстүнө койгонуна? Ким уруксат берди сизге могу арыктын үстүнө бекитип койгонуна? Болду, ачтабыз. Качан ачып атасыз? Ачпа, тезирээк кыймылдабайсызбы? Уже элдер ачып бүтүштү уже. Уят эмеспи? Караңыз, чоң неме, каналдын бетин тосуп коюпсуңар. Усталарга айтып койгонбуз. Караң, могул жакты совсем тосуп, жок, арыкты жок кылып коюпсуңар. Кана, өтсө болобу экен тиягына? Я. Карачы, мына өрдөк багып жүрөт мына. Я. Муну азыраак койдум. Мунуку огород экен. Могу үйлөрчү? Я. Мына кара, тет жактан бери үй экен мына. Замирбек. Бу каналдын бою сиздикиби? Нар жакта эмени талдар бар экен. И бир навес бар экен. Алып койгула, эже. Макулбу? Кандай, ажым, жакшыбы? Сиздер жакшыбы? Ар бир үйдөн киребизби? Ар бир үйдөн киришибиз керек. Бирок кирип чыкканбыз баарына. Я. Баарына кирип чыкканбыз. Эми кирип чыкканы менен иштебей атпайсыңбы сен? Кана, көрсөт. Мына көрдүңбү? Мына водоохранный зона, буяка кантип үй бересиң? Кереги жок, бул жерге компенсация эч кандай төлөнбөйт. Водоохранный зонада турат. Мына тетигинде турат, мына өзүнүн створу. Мына. Көрүнүп эле турбайбы? Мына илгери могул жерден курган. Союз мезгилинде, орустун мезгилинде могул жерге чейин курган. Орус кетти, болду, мынаны кошту. Мына турбайбы? Эмне кылбай, кантип компенсация төлөйсүң? Водоохранный зонада турса. Мына могуга кантип компенсация бересиң водоохранный зонада турса? Эгер кызыл китеби болсо, мыйзамдуу үйү болсо, төлөйсүң компенсацияны, үй бересиң. Бирок эмне деп үй бересиң бугачы? Жамирбек Башевич, эмне деп үй бересиз буга? Айтсаңыз, кантип үй бересиз буга? Мен деле каршымын. Жок, могу айтып атпайбы, эме ким, Жылдыз айтып атпайбы? Эч кандай компенсация жок, бузуп алгыла батыраак. Бузуп алып, тоскулам арык тазалашыбыз керек. Моундай калгыла, түшүндүңөрбү? Моундай калгыла, түшүндүңөрбү? Алейкум салам. Мына. Кара, мына арыкты совсем тосуп алыптыр. Алчы, ал тетигин. Мына. Мына карачы мына. Мына водоохранный зона турат. Эч нерсе жок, арык жок мына. Бу кантип сен компенсация бересиң? Эме, Жылдыз. Водоохранный зонада турса. Мына кара, суунун үстүндө турса, сен кантип буга эме компенсация бересиң? Давайте бата иштегиле. Мына. Мына муну кантип бузбайсың? Карасаң, муну вообще уят эмеспи? Кара, уже үйдүн үстүнө жанагындай кылып мост кылып салып алыптыр. Муну кантип бузбайсың муну? Кара, мына арык толуп бүтүптүр. Жок мына арык, эчтеме жок. Каяктан суу агат? Давай срочно бузгула, иштегиле бүгүн, түшүндүңбү? Мына мону кантип албайсың? Карасаң, үйдүн үстү, каналдын үстүндө турса, кара, суу каяктан агат эми? Эме ким, Жылдыз. Карасаң, суу жок мына. Канча, 20 сантиметр чыгабы могул жер? 20 да чыкпайт да, мына жок дегенде бери 1,5 метр болуш керек да суунун тереңдиги. Эми мону кантип бузбасын, айтсаң, кара. Азамат Каныбекович, эме Замирбек Башевич, могу карасаң, суука тереңдиги канча, бери дегенде 1,5 метр болуш керек тереңдиги арыктын, ну 1 метр болсо, я. Эми кантип бузбайсың муну? Карасаң, сууну арыктын үстүнө салып алса, кара, мына суу тийип турат. Эртең эле суу көбөйсө кантип агат бул? Карасаң, бүт баары наводнение болот да. Мына кара, мону кантип албайсың? Мына үстүнө чыгып жатып алыптыр. Кантип албайсың муну? Саламатсызбы, эже? Мына мону кантип албайсың? Карасаң, кантип албайсың мону? Кара, арыктын үстүндө жатса, мына алыш керек да срочно. Азамат Каныбекович, карасаң мону, карасаң, Замирбек Башевич, мону карасаң, кантип албайсың муну? Кара, суу каяктан агат бул? Жок, кандай компенсация бул? Кайсы компенсация? Сен бирөөнүн жерин алып атасыңбы, же үйүн бузуп атасыңбы? Водоохранную зону мы освобождаем. Водоохранную корук зонаны бошотуп атабыз биз. Кара, мына уят эмес бул арыктын үстүнө салып. Могу кара, вообще бул арыктын үстүнө жатып алыптыр. Уят деп, кандай бул? Мына кара, мына арыктын үстүнө чыгып алган. Могу кара. Мына кара, мына забор эле турат. Ушул заборду эмне үчүн алдырбайсың дейм да, кара. Кана могул жерде канал. Тосуп алганбы үстүндө, жокпу? Кана могул жердеги канал? Я. Мына көрдүңбү мына? Муну тазалаш керек да. Кара. Жылдыз, эмне кыйынчылыгы бар, айтсаң? Водоохранный зона алдык, түшүндүңбү? Алдык, бул мыйзамсыз, эч кандай компенсация каралбайт. Бул мамлекеттин жери, корук зона. Тазалашыбыз керек арыкты. Кара, арык толуп калган. Кара, суунун үстүндө турат. Буга эч кандай компенсация жок. Кара, эмне компенсация бересиң бугачы? Суунун боюнда турса. Же деги айтам да. Мына кара. Но хотя бы мондай курса, дело другое. Хотя бы. Мына эмне компенсация төлөйсүң буга? Суунун ордуна, суунун үстүнө жатып алса, эч нерсе төлөнбөйт буга. Только алыш керек болду, ары тазалашыбыз керек. Могу карасаң, вообще суунун үстүндө жатат. Бул жерде иш кетип атыптыр да, туура. Мына жумуш бар экен, тезирээк кыймылдаш керек да. Мына суунун боюнда чыгып жатат. Мына эски строениясы, көрдүңүзбү? Мына эски строениясы, көрдүңүзбү? Даже мына могул жерден алса деле болот өзү негизичи. Мына, Азамат Каныбекович, мына эски строениясы, көрдүңүзбү? Мына, ооба, мына орустун мезгилинде могу курган. Орус кетти, мону кошту. Билет нарушениясын кылганынчы. Эски үй көрүнүп турат. Мына тетигинен турат эски үй. Мына карачы, уят деп. Как это так, как это так? Ушундай болмок беле, уят эмеспи? Кара, могу үйдүн эмесинин үстүнө куруп алыптыр могу, карачы. Өткөндө келгенде ал деп сизге тапшырма берип кеткен болчук, ошол бойдон калып кетти. Мына, көрдүңүзбү, тет жактарынан бери. Мына бир пролет алыныш керек, түшүндүңүзбү? Ооба. Ажеке, эмне үчүн албай атасыз? Укпай атасызбы? Кана алганыңыз? Могу 3 айдан бери могу турат. 3 айдан бери мен сизге айткам, муну алыңыз деп. Эмне үчүн албай атасыз? Кана алганыңыз? Мына 3 айдан бери турат. Мына мен 3 ай мурда келип кеткем могул жерге. Эмне, сиз тоготпойсузбу бизди? Тезирээк алыңыз. Эгер албасаңыз, бүгүн техника бузуп талкалап алат, түшүндүңүзбү? Мына канал, көрдүңүзбү? Мына карачы, эчтеме жок каналдан. Даже каналды арыктай албайсың да. Так, могуну эме ким, ар жагычы? Карачы, арык жок мынакей. Канал эмес, арык. Уста келмей бошатып койду. Уста келбесе, чоң бойго жеткен уулуңуз бар экен, ал иштеш керек. Карачы, мына, могу кара, арыктын боюнда. Могуну кара, мына, полный алыш керек булардычы, полный. Даже кыймылдабаптыр, көрдүңүзбү? Так, Замирбек Баишевич, тиги Азамат Каныбекович, Өмүрали Абдарович, өзүңөр чогуу биякта бүгүн усилить эткиле, макулбу? Усилить эткиле дагы, жана Нурбакыттан башка да кичинекей техникаларды бергиле, макулбу? Техникаларды бергиле. Могуну кара, могу жанагы үйдүн астынан кеткен арыкпы? Өзү бузуп атат. Мына кандайсыз? Мына кара. Берки ээсин чакыр, эжеке, беркеңиз. Кана, эркек жокпу бул жерде? Чакырың, уктап атса керек. Кара, могуну, эчтеме жок. Мына моунда эмени карагыла, жолдучу. Туалет бекен ал? Карачы. Ушул эмелер экен да. Киргизип өткөн да. Карачы. Суу суга. Я. Выход жок дейм. А бияка жок бекен? Бияка жок. Ана септик экен. Септикте мына. Септик болгондо. Ну ладно, ал уктап атат ал. Все, моуну алгыла, түшүндүңөрбү? Эме ким? Алыш керек да, муну эме үстүнө салып алыпсыз. Алыш керек мунучу. Кичине болуп кетти. Эч нерсе болбойт. Алыңыз, водоохран зона бошоткула. Могу дальше продолжает строить он. Карачы, моуну өткөндө айткан элем, алгыла деп. Могу тетигине айткам, алгыла деп. Мына кара, могу жерде бүт, мына жерде мал, койду эмес, бияка түшөт болчу. Айткам, алгыла деп, албапсыңар го. Я. Моуну ачтыргыла срочно бүгүнчү эме. Замирбек Башевич, моуну чалып айта алсын бүгүн, түшүндүңбү? Айт, бүт тазалап коюшун аяка чейин, могула. Мына жагын тазалап, сонун порядок кыласың. Була, ажеке, эмне албай атасыз моуну үйдө? Я, же сиз тамашалашып атасыз биз менен. Анан эмне үчүн албай атасыз? Тамам. Келди бизге, алабыз, алабыз. Алыңыз беге. Өчүрүп атасыңар. Канча? Все, бүгүн келип техника менен бузгула. Ооба. Все. Талаага чыгат. Ооба, могуну азыр эметебиз. Бул канча чыгат буяка? Дагы бир 500 метр. 500 метр. Бул жагычы? Бул жагы до конца. Тиги эмеге чейин, Осмоновага чейин. Көбүрөөк күчтү Замирбек Баишевич бул жака таштайсыз, Нурбакыт менен эме балдарды бияка таштагыла. Макулбу? Жылдызбек Сатан, жумушуңуз абдан начар. Жумуш начар сиздечи. Сиз же биз менен тамашалашып атасыз, же иштегиңиз келбей атат да, одно из двух. Иштесеңиз, жакшынакай болуп иштеңиз. Иштебесеңиз, что делать? Ары жазып кетиңиз, башка балдарды коелу, иштей турган балдарды. Түшүндүңүзбү? Все, давайте анда, бүгүнкү киргизүү менен аяктады.